Ре мажор гаммасы. Кийинки күйлөрдү өздөштүрүш үчүн биз ре мажор гаммасын өздөштүрүүгө тийишпиз. Ре мажордо соль мажордон айырмаланып эки диез бар. Демек фа диез, бардыгын ачканда фа диез болот, ошондой эле до диез. До диезди мындай алабыз. 10 көзөнөктүн 4-өө жабык, калгандары ачык. Демек чыпалакты үстүнкү 5 көзөнөктүн чыпалагын ачабыз. Кезектеги күүбүздүн аты бул кош кайрык. Кош кайрык Мураталы атабыздын кылгыякка арналып чыгарылган күүсү. Бул кош кайрыкты сыбызгыга салып ойноого да болот. Кош кайрык өзүнүн жөнөкөйлүгү менен ошол эле учурда абдан уккулуктуулугу менен айырмаланат. Башка көптөгөн күүлөрдөн айырмаланып, бул күүнүн ыргагы бузулбайт, ыргагы бирдей кетет. Темп өзгөрүлгөн жерде ылдамдата жана жайлата деп белги коюлган. Кийинки темабыз бул вибрация. Вибрация бул музыкалык добушту термелтип алуу дегенди билдирет. Кылдуу аспаптарда вибратону манжанын жардамы менен алабыз. Ал эми үйлөмө аспаптарда вибратону алууда жаак, эрин, тамак, ошондой эле боорет колдонулат.
Сыбызгыда ойноодо биз негизинен боорет менен алынуучу вибратону колдонобуз. Демек, өпкөнүн ылдый жагында жайгашкан боорет термелип, ошол аркылуу музыкалык добуш термелет. Вибратону шарттуу түрдө 3 түргө бөлүүгө болот. Темпи боюнча, ылдамдыгы, ыргагы боюнча. Бул жай, орточо жана ылдам алынуучу вибрато. Вибратонун ыргагы, темпи чыгарманын мүнөзүнө жараша болот. Кийинки өздөштүрө турган күүбүз бул Керезен күүсү. Мураталы атабыздын кылгыякка арналып чыгарылган классикалык күүсү Керезөндү биз сыбызгыга салып ойноп көрдүк. Сыбызгыга салып ойноодо чыгарма эч кемибей, тескерисинче жаңы боекторго ээ болот. Кийинки өздөштүрө турган күүбүз бул элдик күү ат кетти. Ат кетти негизи Сурнайдын күүсү. Бирок кыргыз элинин салты боюнча бир аспаптын күүсү экинчи аспапка салынып ойнонуп келген. Сурнайдын күүсүн кылгыякка салып ойноо салты абдан кеңири өнүккөн, ошондуктан биз бүгүнкү күндө Сурнайды кайрадан калыбына келтирип жатып, Сурнайдын көпчүлүк күүсүн дал ушул кылгыякта аткарылган варианты боюнча таап, ошону нотага түшүрүп кайра Сурнайга салдык. Ал эми ошол күүлөрдү сыбызга салып дагы ойноого болот.